Жакшы иштерге, башка нерселерге, жакшылыктарга иштетиңиз. Балдарыбыздан подарка болду да. Балдарыңызга ыраазычылык билдирип койсоңуз болот. Балдарыбыздан, кыздарыман ыраазымын. Кудай кааласа, ушу атама белектешип, кичине тыйын жөнөтүшкөн экен, ушуну алып алдык, кудай кааласа. Мынакей, ардактуу көрүүчүлөр, ардактуу жаштар, акча тапсак эле башка нерсеге колдонбостон, аталарыбызга, апаларыбызга жүзүндө жылмаюу болсун деп, ушундай унааларды алып берели, умура сапарларына жөнөтөлү, экскурсия кылып, дүйнөнүн чет мамлекеттерге жөнөтөлү. Эгерде кимде ким Портер 2 алам деп жүрсө, агаларыбызга кошуп жылмайып, Портер 2лерден миниңиздер, жакшы көргөн унааларыңыздан. Ийгилик, ага, тынч аман жетип алыңыздар. Кайсы канал? Тез жарыя каналы. Ассалому алейкум, амансыздарбы, ардактуу мусулман бир туугандар, ардактуу Тез жарыя каналыбыздын катталуучулары, көрүүчүлөрү! Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, Ош шапалагын базарындабыз, Портер 2 катарында турабыз. Азыр мен сиздерге Портер 2лердин баасын айтып берейин. Бизди көрүп жатсаңыздар, колдоо кылып туруңуздар. Тез жарыя каналы алга дейсиздер. Мындан сырткары жарнама да кылабыз, жарнама арзан. Номерлерге байланышасыздар же болбосо WhatsAppтан жазсаңыздар болот, 0990 00 08 13 номерине байланышасыздар. Анда мен баштайын. Портер 2лердин баасын, 19-майга карата чыгарылыш. Автомат коробка, свежий, 2018. Кош дөңгөлөктүү, жүктөөчү жайы ушундай. Ички салонуна кадам таштайлы. Ассалому алейкум, амансыздарбы! Канча экен баасы, ага? Электропакет, мультируль, күзгүнү, орундукту жана ошондой эле рулду жылытуучу системасы бар. Лобовойдо аз маз жаракалар бар, потолок жакшы, спальный бар экен. Баасы болсо миллион дейт, ардактуу көрүүчүлөр. Көрдүңүздөр. Кийинки өтөлү. 21 жыл. Кош дөңгөлөктүү, жүктөөчү ушундай деңгээлде. Ассалому алейкум. Алейкум. Ага, амансыздарбы! Акчасы канча экен? 1 400 000 деп атам, 1 300 000гө берем ценасы. 1 400 000 деп атыптыр агабыз, ал эми 300гө түшүрүп берет экен, 1 300 000гө. Мультируль бар экен. Алдыңкы орундуктар жылытуу системасы барбы, ага? Бар. Бар экен. Рулдугу дагы бар экен. Рулдугу дагы. Күзгүнүгү дагы бар экен. Сиденье. Салкындатуучу системалар дагы бар экен. Сүйлөшөсүздөр, байланышасыздар, жаккан болсо чалып ала бересиздер. Евро 6, ага. Евро 6, 2021. А мен алдыга карай улайын чыгарылышты. Мына Портер 1 канча болуп атыптыр? Канча экен, ага, мынау? 900. Уху, 400, 900 000 дейт. 2004 экен жыл. Спальный бар. Канча убакыт болду Кыргызстанга келгенине? 6 ай болду. 6 айдын жүзү болуптур. Амансызбы? Шүгүр. Өзүңүз? Чарчабай иштеп атасыңар. Алхамдулилла, шүгүр. Азыр. 33 CRD. Портер. 2019 жылкы, ардактуу көрүүчүлөр. Номер жазып алсаңыздар болот. Кош дөңгөлөктүү, жүк жүктөөчү жайы мына ушундай деңгээлде. Ички салонуна кадам таштайлы. Руль простой. Алдыңкы орундуктар жылытуучу системасы бар, жана ошондой эле күзгү да бар. Спальный дагы бар экен. Колго тийиш акчасы канча болот, ага? Жакындаштырып айтып коюңуз. Сомго. 1 130 000гө берем. 1 130 000га берет экен. Көрдүңүздөрбү? Сүйлөшүңүздөр. Кия Бонгуга өтпөй койдуң го дебеңиздер, азыр өтөм. Мына агаларыбыздын Портер 2син тарта кетели. Асмандан жылтылдаган нерсени көрсөң, жылдыз деп бил, жерден бир ак калпакчан кишини көрсөң, кыргыз деп бил дейт. Ассалому алейкум, амансыздарбы? Мына байкелерим көрүп кубандым. Бир тартып коеюнчу, капа болбойсуздар, а мына. Каяктан келдиңиздер? Ноокаттан. Ноокаттан. Ага, канча болду Портердин баасы? Алдык. А, алдыңыздарбы? Ошол байкалып турат, жылмайып турасыздар. Жакшылыктарга миниңиздер. Канча калдыңыздар акчасы? 700 болду. 700гө. Качан алдыңыздар? Азыр. Азыракта багылыңыздар. Азыр бүтүп эле барака кылып отурабыз. Жакшылыктын үстүнө келип калыптым да, бүтүп эле. Жакшылыктарга миниңиздер, ага. Кең колуңузду кармап коеюн жакшылыкка. Рахмат. Ийгиликтерге. Өзүңүзгө алдыңызбы? Ооба. А, жакшы. Иштерге, башка нерселерге, жакшылыктарга иштетиңиз. Балдарыбыздан подарка болду да. Балдарыңызга ыраазычылык билдирип койсоңуз болот. Балдарыбыздан, кыздарыман ыраазымын. Кудай кааласа, ушу атама белектешип, кичине тыйын жөнөтүшкөн экен, ушуну алып алдык, кудай кааласа. Мынакей, ардактуу көрүүчүлөр, ардактуу жаштар. Акча тапсак эле башка нерсеге колдонбостон, аталарыбызга, апаларыбызга жүзүндө жылмаюу болсун деп ушундай унааларды алып берели. Умура сапарларына жөнөтөлү. Экскурсия кылып, дүйнөнүн чет мамлекеттерге жөнөтөлү. Эгерде кимде ким Портер 2 алам деп жүрсө, агаларыбызга кошуп жылмайып, Портер 2лерден миниңиздер, э? Жакшы көргөн унааларыңыздан. Ийгилик, ага. Тынч аман жетип алыңыздар. Кайсы канал? Тез жарыя каналы. Көрсөңүздөр болот. Аябагандай жакшы. Ийгилик. Аябагандай жүрөк жылытарлык нерсе десек болот. Балдарым алып бер деп кубанып турат. Мен сүйүндүм. Баардыгыбызга буйруsun. Kia Bongону көрөлү. Автомат. 2020 жылы. 2.5. Акчасы канча болду экен, сурайбыз азыр. Дубль кабина болгондо дагы. Арты кулпуланган экен. Алды жагына ачып койсоңуз жакшы болот эле. Ассалому алейкум. Амансыңарбы? Акчасы канча болот? Электропакет. Мультируль. 100 сурап атабыз. 1 100 000 сурап атасыздарбы? Кожаный салон экен, э? Отургучтар. Бул жактар пакет. Күз күнү алдыңкы орундуктар, жылытуучу системалары бар экен. 1 100 000 деп атышыптыр. Мен азыр арткы эшигин дагы ачып көргөзүп коеюн силерге. Охо, бул жакта жүктөр бар го. Так, болуш канча болот, э? Бул жакта 1 050 000бү? 1 050 000 экен. Kia Bongo 3, э? Kia Bongo 3, дубль кабина, төрт эшиктүү. Сурагандар үчүн сунуштайм. Муну да көрөлү. 2018. Свежий, механика экен. Акчасы канча экен? 1 150 000. 1 150 000бү? 1 150 000. Электропакет, мультируль. Алдыңкы орундуктар, жылытуу системасы бар экен, э? Күзгүдө да бар экен. Колго тийип, мындай жакыныраак кылып бересизби? Түшүп берем жакшы. Кемитип бересиз, э? Алмашуу жолу жокпу? Жок, обмен жок. Обмен жок экен. Электромобиль дагы бар. Кана? Электромобиль. Электромобиль бар экен мына ал жакта. Свежий берген бул дагы. Номер чыга элек машиналарга. Пробегти караңыздарчы. Мына номерди бүгүн алдым, азыр бар. Келди. Мунун номерин жаңы эле алыптыр. Мунуку номери бар экен, э? А, жок, ал эле экен. Автомат коробка, 2023, электромобиль. Көрүп турасыздар. Пробегти деле көрдүңүздөр да, жаңы экен. Абал жакшы. Э, сому канча болот, тууган? Мультируль, монитор бар экен. Алдында жылытуучу система. Канча? 20 000. 20 000 доллар экен. Мындай Портер 2 электромобиль. Көрдүңүздөрбү? Батареясы канча кубаттуулу? 350, 300 деп атышат, 300дөн өтөт экен да. 300дөн бир заряддаганда канчага чейин жетет? 300дөн өтөт экен. 320, 315 барат экен. Бир зарядда. Мынакей. Акчасын уктуңуздар. Сүйлөшөсүздөр. Жакшы байланыш ала бересиздер. Сатып берген? Канчага? Кийинки унааларга өтөлү. Ошол да менин. Евро 6бы? Нет, автомат. Канча акчасы? Акчасы 1 050 000. 1 050 000 дейт. Номер чыга элек ага. Буга дагы номер ала эле экен. Өзүңүздөн болобу? Номер өзүнөн экен. 1 050 000гө берет экен. Охо, бунда да монитор бар. Автомат. Кийинки унааларга өтөлү. Портер 2 толтура. Бирок биздин убактыбызга карап тарталы. 2019. Өзүңөрдөн бир өткөзө ала бересиң да. Ага, акчасы канча экен? Сиздеби? Акчасы канча экен, ага? Ой, ага, акчасы канча экен? Керек 1 200 000. 1 200 000 деп атасызбы? Канчага сурашты? Түшүрүп бересизби, канча болот? 1 миллион 80геби? 1 080 000ге берет экен. Багасызбы? Өтөрүңүз. Көрөйүнчү машинаны. Көрүңүз дагы. Бул жактагы агабыз көрүп аткан учур. 2018. Акчасын сурап койдум мында. Ак цветтеги портер экен. Ага, акчасы канча экен? Акчасы. Акчасы канча экен, ага? 1 100 000 сурап. 1 100 000. Кандай экен баасы? Кымбатыраак айтып атат. Канча болгондо сизге ыңгайлуу болмок? Бизге 900гө бергенде жакшы болмок го. 900гө кандай дейсиз? Туура келбейт дейт агабыз. Алармандыкы дагы, сатармандыкы айтканы болбойт дейт. Баалашыңыздар, э? Базарыңыздар берсин. Канча экен акчасы? 1200. Типтроник экен. 1 000 200 доллар экен. Сүйлөшөсүздөр, мында карайсыздар. Убакыт аз калды. 2022. Свежий. Акчасы канча экен тугу? 1 500 000. Мультируль бар, электропакет, подогрев сиденья, подогрев руль, күзгүнү жылытуучу системасы да бар экен. Канча? 38 000, 37 000 деги? 37 819 пробег экен. Аябай жакшы көрсөткүч. Ардактуу мусулман бир туугандар, мен сиздерге Портер экилердин баасын айтып бердим. Сак саламатта туруңуздар. Тез жарыя каналына жарнама бериңиздер 0990 00 08 13 номерине. Жер участок, баардыгын жарнама кылабыз. Кыргызстандын ар бир жеринде биз кызматтабыз, андыктан бизге колдоо кылып көргөзүп туруңуздар. Инстаграм баракчабыз да бар айтмакчы, ал жака да катталыңыздар.